Биосфера бар, эл бар, ЮНЕСКОдо жазылган. ЮНЕСКОдо жазылган: биосфера бар жерде эл эч жака көчпөйт, ошол эл жашайт деген. Корук, илимий. Бунун жаңагына да тийбеш керек, айбанатына да тийбеш керек, эч кандай бул жерге эч нерсесине тийбеш керек. Бул өзү менен өзү жок болуп, өзү менен өзү аралашып, ошол илимий, баягы илимий адамдар гана ушу алмасы, жаңгагы, кайсыл өсүмдүктөрү, кайсыл айбанаттар кандай болуп өсүп атат деген гана илимди изилдөө коругу. Бирок кызыгы, катер айдагандар мыйзам бузуп жатканын өздөрү жакшы билишет. Жада калса акыл үйрөткөнгө чейин барышат экен. Туура түшүрүш керек. Анда баарысы эле бүт условияларды жасап, бул жер бардак болуп кетет да. Ушуга деле уруксат жок азыр. Сүйүнүп эле ушул. А бирөөнө эле уруксат берилди беле? Бул патрульный катер. Айткан сөзү менен жасаган иши дал келбеген бул Канат аттуу адам 6 жылдан бери кайык айдап акча табат экен. Катерден күнүнө 100 000 сомго чейин акча түшөт деген маалыматтар бар. Бензин 95 маркадагы бензин менен иштейт. Бир күндө канча литр куясыңар? Ар кандай. Эми болжол менен, орто эсеп менен. Полный бак жасайбыз, анан куя беребиз, куя беребиз. Бир күндө 100 литрге чейин, 200гө. Эми бир аз нарушениябизди айтып коюш керек. Биздин күнөөбүз могу элдин. Деп калбайт деп эч ким кепилдик бербейт, балдар, түшүндүңөрбү? Ким? 1-август, Сары Челек биосфералык коругу. Мынакей, эл жаныбарлардын чөбүн чаап атышат. Мына бүгүн 2021, 31-октябрь. Мынакей, Бакай.